Мен тамашоого келбесем, балким азыр Москвада иштеп жүрмөкмүн, дейт бүгүнкү каарманыбыз актер, каскадер Вайнер Шумкар Бейшеналиев. Каарманыбыз Шумкар Бейшеналиев учурда кыргыз тилдүү Вайнер катары жакшы таанымал. Аны менен маектешип отуруп, тамашоонун балдарга тийгизген жакшы таасирине дагы бир жолу ынандым. Бир кездеги түнт, тартынчаак Шумкарбек саналуу жылдар аралыгында эл сүйгөн шумага айланам деп күтпөсө керек. Эмисе каарманыбыз өзү сиздерге кантип түнт адамдын таланты ачылганын айтып берсин. Каарман тууралуу. Туулган жылы күнү 1994 жыл 7 январь. Туулган жери Балыкчы шаары. Кесиби Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин кино режиссерлук факультетинде окуйт. Тартылган тасмалары: бир мүшөк акча, фонд, напарниктер, бажарике, бажарике 2, көкбөрү жана башкалар. Бою 177 сантиметр, салмагы 78 килограмм, учурда жүрөгү бош. Тамашоодо бир жылдай жөнеле жүрдүм. Шумкар үйбүлөнүн жалгыз уулу, бир эжеси бар. Атам ажы кыз киши, мага атамдын ушул сапаты жукса керек, дейт ал. Мен бала кезден тентек болчумун. Үйдө баарынын боорун эзген тамашокөй болгону менен көчөгө чыкканда аябай тартынчаак, уялчаак, түнт балага айланат элем. 11 классымда Нурбек деген досум тамашоого чыгабыз деп калды. Оюнга аябай кызыкчумун, бирок тартынып бара албай жүргөм. Досумдун таасири менен барып, Актан Рыскелдиевке жолуктум. Актан байкелер даярданып жатышкан экен. Байке кутуруп, чаң сапырып жатыптыр. Көрүп духум түштү. Бирок өзүмдүн тартынчаактыгымды жеңип, Актан байкеге мен да катышсам болобу десем, ал дароолу болот деди. Ошентип позитив командасына алынып калдым. Бирок командада бир жылдай жөнеле жүрдүм. Сахнадан шума дешкенде чыгып, бир нерсени берип, кайра кирип кетем. Эч нерсени сүйлөчү эмесмин. Бир жылдан соң Актан байке иштебейсиңер деп ий чара кырылып баштадык. Командага балдар келип кетип жатышты. Бир жолу дагы кырылыштык. Актан байке тамаша таап келгиле деп урушту. Үйгө барып ойлонуп жатам. Эртең дагы жөн барсам урушат да. Мен командадан чыкпашым керек деп Балмуздак тууралуу тамашаны чыгаргам. Ал тамашан баарына жагып сахнада ойнодук. Ошондон кийин кадимкидей өзүмө ишеним пайда болуп ачыла баштадым. Тамашоонун 5-чи сезонунда күчтүү командалар менен таймашып, мен мыкты оюнчу аталдым. Булдамага чоң стимул болду. Эсимде, биринчи жолу Суперинфо гезитине афишадан сүрөтүбүз чыкканда апама жетин албай көтөрүп баргам. Эгер ушул чөйрөгө келбесем, балким азыр Москвада иштеп жүрмөкмүн. Алгачкы гонорарым 500 сом болгон. Каарманыбыздын негизги максаты элге таанылуу болгондуктан көпчүлүк тасмага бекер тартылганын айтат. Тасмадагы эң алгачкы ролум Эрнест Абдыжапаровдун Дофа фильминдеги уурунун ролу болду. Анда гонорарды деле ойлогон эмесмин. Негизи максатым киного тартылуу эле да. Бирок күтүлбөгөн жерден 500 сом беришип, ал үчүн канча кубанып жүрдүм. Андан кийин көп комедиялык тасмаларга бекер тартылдым. Ага өкүнбөйм деле, анткени тажрыйба чогултум, элге атым чыкты. Жакында Руслан Акундун Көкбөрү тасмасында роль жараттым. Бул мен үчүн чоң долбоор болду. Тасмадан соң сонун ойнопсун дегендер да, мен сени сыйлачумун, эми сыйлабай калдым дегендери да болду. Элге ошондой таасир калтырсам, демек ролумду жакшы эле ойнопмун деп койдум. Вайн тартар алдында көпкө ойлондум. Элди кыска тамашалар менен жылмайткан Шумкар Вайн тартар алдында элге алынбай калсачы деп көпкө ойлонгон. Ошондо коркуп койсо, балким азыркыдай популярдуулукка жетпестер. Бир жарнама үчүн 400 доллар таппайт беле. Ошон үчүн айтышат эмеспи, тобокел кылбаган шампан ичпейт деп. Инстаграмда вайндар популярдуу болуп баштаганда казак, орусиялыктарга көз салып турчумун. Эмил, Азамат байкелер сенде тарт деп көп айтышты. Ошондо да өзүмө ишен албай, эл жактырбасачы деп көпкө ойлондум. Башка балдардын видеолоруна жазган негативдүү пикирлерди окуп, ого битер шаабайым сууп калчу. Бирок байкелердин кеңешин эске алып, алгачкы жолу нан тууралуу вайн тарттым. Албетте күткөн эмесмин. 100 миңден ашуун киши көрүп, каткырып эле жатып калышты. Тездик менен катталуучуларым көбөйдү. Мына эми Суперинфо гезитинин тандоосу боюнча кыргыз тилдүү супер вайнер намына көрсөтүлдүм. Бул деле мен үчүн чоң сыймык, кубаныч. Аттан жыгылып эсимди жоготкондо досторум мени өлдү деп ойлошуптур. Каарманыбыз казактардын белгилүү номад каскадерлор тобунун курамында да бар. Каскадерлуктун артынан көп жаракат алганын айтат.
Позитив командасы Чачыра Паркимибиз ар жакта изденип жүргөн чакта Адилет Байкеге кайрылып, менин шыгым бар, сиздер менен машыксам болобу дедим. Ал дароо колдоп кетти. Каскадерлукта кыла албайм деген сөз уятка тете. Ошондуктан колумдан келсе келбесе да агалар менен тең тайлаша машыгып жаттым. Анын артынан номад каскадерлор тобуна алынып, казактардын Томирис кореялык жалындуу кылыч деген документалдык тасмасына туркиялык тарыхый тасмага тартылдым. Каскадерлук кесип оор, кооптуу. Оор жаракаттарды алган учурлар болот. Эки бутум, моюнум гипсте жүрдү, ийиним сынды. Апам муну окуйт болуш керек эме? Мен негизи көп нерсени апамдан жашырам да, ооруп жатса да ооруду дебейм. Мисалы азыр буттарым кырсылдап турат. Эгер ооруп жатам деп айтсам апам жанымды койбойт го, болду иштебе деп. Бир жолу ипподромдо Туркияга тасмага тартылуу үчүн видео жөнөтүп жатканбыз. Ат менен баратканда мина жарылмак, ат чочуганда мен музга башым менен түшүптүрмүн. Андан кийинки окуя эсте жок. Уктап калыптырмын. Балдар өлүп калды деп ойлошуптур. Көпкө барып өзүмө келгем. Канчалык кооптуу болсо деле так ушул трюкту Туркиядан кайталадым. Ошондо да атайын баргандан кийин намыс үчүн өлсөм да кылам дедим. Анда Кудай сактап сууга түштүм. Каскадерлуктун артынан эң көп тапканым 5500 доллар болду. Кээде көп акча деле ден соолукту калыбына келтиргенге жетпей калышы мүмкүн. Ошондуктан кийинчерээк бул кесипти деле таштасам керек. Жорудагы берүүбүз Супер KG сайтынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды. Каналга катталып, өз ой пикириңизди комментарийге калтырсаңыздар болот. Кыргыз Тайм каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.
Ушуну менен биздин видео соңуна чыкты достор. Эгерде видео жаккан болсо лайк басып, каналга жазылып, аталган видео боюнча өз пикириңизди комментарийге калтырганды унутпаңыздар. Жана ошондой эле кийинки видео ким жөнүндө болсун, ал жөнүндө да жаза кетиңиздер. Кыргызстан каналы элдин кызматында. Биз менен бирге болуңуздар.